Бөйрөктөгү таштын пайда болушу. Статистикага таянсак, дүйнө элдеринин 13 пайызы бөйрөк, заара жолдорунун таш оорусу менен жабыркап келишет. Бул адам баласынын ден соолугу үчүн кооптуу жана айыгып кетүүдө сөзсүз түрдө операция же узак убакытка созулган тынымсыз дарыланууну талап кылган дарт болуп эсептелет. Эми мындай дарттан арылуунун жеңил түрү пайда болду. Анткени «Авангард» ооруканасынын тажрыйбалуу адистери чет өлкөдөн жаңы алынып келинген заманбап аппараттардын жардамы менен денеге эч кандай залалы тийбеген лазердик жол менен ташты майдалап алып, ооруларды дарттан арылтууда. Бизде бул «Авангард» клиникасында основной азыр бизде акцент. Азыр биз негизинен эндоскопиялык операцияларды жасоодобуз. Адамдын бөйрөгүндөбү же башка органдарында таш же шишиктер болгон болсо, аларды лазердин жардамы менен гана жеңил алып жатабыз. Каерде болсо да, чашкада болсо да, лазер менен кирип, таштарды лазер менен майдалап, экранда көрсөтүп, больной көзүгө да таштарды баардыгын майдалап чыгып атабыз. Бул аппараттарды алып келгенден бери кыска убакыт болгонуна карабай, учурда 250 адам бөйрөктөгү ташын алдырган. Операцияда оорулуунун денеси жабыр тартпай, жеңил жасалгандыктан, бир аптага жетпей үйүнө чыгарууга болот. Учурда оорунун дээрлик бардык түрү боюнча заманбап дарылоолор жүргүзүлүп, мында келгендердин саны да арбын. «Авангарддын» дарыгерлеринин көпчүлүгү чет өлкөлөрдөн билим алып, тажрыйба топтоп келишкен. Биз окууну, например, мен окууну Бизде баары сырттан тажрыйба топтогондор. Мисалы, мен Орусиянын Ульяновский шаарында 6 жыл окугам. Андан соң Пермде ординатураны бүтүрүп, эндоурология боюнча 4 жыл иштедим. Эми мында өзүбүздүн элибизге келип кызмат кылуудамын. Буюрса, бизге келген оорулуулардын баары дартынан айыгып, ыраазы болуп кетишүүдө. 2 жылдан бери лазерный удаление камней без операция, почкадан болобу, каерден болсо да кылып атабыз. Кудай кааласа, баардыгы жакшы, больнойлор баары ыраазы. «Авангард» медициналык борборунда башка ооруканалардан айырмаланып, врачтар оорулуу айыгып кеткенден кийин да алар менен тынымсыз байланышта болуп, текшерүүдөн өткөзүп турушат. Ошондой эле тейлөөнүн бардык түрлөрү арзан жана кепилдиги менен. Андыктан сизди түйшөлткөн кандайдыр бир дартыңыз болсо, «Авангарддын» адистери сизге так диагноз коюп, айыгып кетүүңүз үчүн жеткиликтүү дарылоо жүргүзүшөт. «Авангард» — заманбап дарылоонун кепилдиги. Дареги: Ош облусу, Кара Суу району, Нариман көчөсү, 45.